Кутмандан, Бурчактын пайдалары жөнүндө көбүлө жолугу паны менен күнүмдүк турмушуңузда дагы азыктанып жүрсөңүз керек. Бурчактын пайдалары тууралуу дагы да болсо көбүрөөк маалымат төмөндө. Бурчактардын көп түрү, алардын арасында кургатылып туздалганы америкалыктарда көп колдонулуп, бир отурганда бурчактын өзүн эле чоң чыныга салып алып жеп коюшат. Ашпозчулар бурчактардын пайдалуу жана зыяндуулуктарын жакшы билишет жана тамактарда кенен колдонулат. Бир гана ал эмес, салаттарда жана түрдүү даамдарды дагы жасашат. Бурчакты чийки ойдон тагыраак айтканда жашоо кезинде жана ошондой эле кургатылып туздалган абалында дагы жесек болот экен. Мына менин колумда турган туздалган бурчак, муну көбүнчө таттуу чай менен ичүү сунушталат. Анын курамы туурасында кеп кылсак, 100 грамм бурчакта 0,1 грамм майлуулук, ал эми белоктон 6 грамм, суудан 83 жана органикалык кислоталар 0,7 граммды түзөт. Витаминдерден болсо B1, B2 жана С. Ал эми минералдардан фосфор, темир бар. Булардан тышкары кандагы холестеринди төмөндөтүүгө жакшы көмөкчү болот. Бурчактарды жеп баштагандан бир жума өтпөй жыйынтыгын көргөзө баштайт. Анын дагы бир адамга пайдасы ашыкча салмактан арылууда көмөк көрсөтөт. Бурчакты көп жеген адамдар байкалбастан арыктап баштайт. Анын себеби бурчакты жеген соң ток жүргөндөй сезим келет экен. Бир гана ашканада кенен колдонулбастан ден соолукка дагы пайдасын тийгизген бурчакты биз ар бир эле дүкөндөн кездештирсек болот. Ден соолугуңуздар чын, иммунитетиңиздер күч болсун. Көрүшкөнчө.